Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары! Кандайсыздар, амансыздарбы? 29-октябрь 2025 жыл, тагыраак айтканда, Чүй областы, Токмок шаарынан жалпы саны 34 баш кысыр, эки тиш, төрт тиш койлор сатыкка чыгып атат, туугандар. Мынакей, карап, байкап көрүңүздөр. Булардын баасыны ээси 25 000 сомдон койду, соодасы бар дейт, сүйлөшөбүз дейт. Мына, туугандар, мен сиздерге момундай тартып көрсөтүп берейин. Бир коробу, бир коробун койлору дейт. Мына, карап, байкап көрүңүздөр. 25 000 сомдон койду, соодасы бар дейт, сүйлөшөбүз дейт. 34 баш, баардыгы кысыр койлор дейт, бир коронуку дейт. Тиштери эки тиш, төрт тиш дейт. Туугандар, эми мен сиздерге аракет кылып көрсөтүп бердим, сиздер өзүңүздөр көрүп байкаңыздар. Мындай эттери деле жакшы экен, а орто этпи, э? Ортодон өйдө дейт. Эгерде тукумдукка алабыз десеңиздер же откормго алабыз десеңиздер, мына, байкап көрүңүздөр, туугандар. Бирок сиздерден сураныч, биз ээси берген маалыматты мен сиздерге бердим, булардын жашыны, эмесини. Бирок өзүңүздөр сөзсүз алам дегендер бул жака келип, дагы ордунан өзүңүздөр карап, байкап, тиштерин ачып көрүңүздөр. Мына, ээси айтып атат, эки тиш, төрт тиш койлор дейт. Анан өзүңүздөр дагы келип көрүп, ачып, тишини байкайсыздар, туугандар. 25 000 сомдон деп койду, соодасы бар дейт, сүйлөшөбүз. Кире бериңиз эми, мынакей. Жалпы саны 34 баш экен. Мынакей, ушундай болгон койлор дейт, кысыр койлор дейт, баардыгы кочкор койлор элек. Эй! Кимге жакса, туура келсе, экранда ээсинин телефон номери болот, ээсине чалып байланыша бериңиз, туугандар. Мына, ушундай болгон койлор.